Ассалому алейкум, жамаат! Ушундай бункерлер бар. Бул культиватор менен бункер өзүнчө дагы сатылат. 2,5 метр, беш көздүү жана ошондой эле мындай эки крыльчатка, эми үч крыльчаткалуу жана бир крыльчаткалуу высоконапорный насосторубуз дагы бар, помпалар. 500 литрлик руларыбыз бар, регулировка болот сырттан дагы, трактордун ичинен дагы. Беш шатунный косилкабыз бар, ремень менен иштейт, цилиндр менен өзү көтөрүп түшүрөт. Мынакей, мондогондо өтө сонун, сапаттуу грабельдерибиз бар, беш кылдыректүү, зымы 60 штук болот бир кылдыректе, темирлери өтө калың. Мынакей, туугандар, ушундай грабельдерибиз дагы бар наличии. Жана 1,5 метрлик фрезерибиз бар. Бул артына мындай бугор кылып кетет кичинекей тракторго жана төрт бугор кылып кете турган чоң эмебиз да, моундай российский косилка дагы бар, моундай фрезер дагы бар, төрт бугор кылып кете турган. Оболондор бар, цилиндр менен көтөрүп түшүрө турган и механический 500 литрликтер дагы бар механический. Мындай чызылдарыбыз бар, үстүндө тары салгыч бүңкүрү менен готовый. Роторный косилкалар бар, цилиндр менен өзү көтөрүп түшүрөт. Размери 1,65 жана 1,85. Муну трактордун артына дагы мындай узунунан сүдүрүп алса дагы болот. Фрезерлар бар, 1,60тык жана 2 метр, 1,80дик, 2 метрлик, үч кылынан бар. Пескоблок аппарат бар, фреза менен и поддондору менен механический. Мынакей, булар механический 500 литрликтер. Помпа бар, цемент айдай турган, высота 25 метр, дальность 45 метрге. Жана ошондой эле мынакей үч корпус одормо коштор бар, 1,80дик фрезерлар бар. Баарынан эң зору мынакей ушул грабель, беш көздүү, сапаты өтө мыкты, темирлери өтө калың. Мынакей, бирөөнү трактор улап койдук чогултуп ал. 0555 86 87 39 номеруна кайрылсаңыздар болот. Биздин адрес: Жалал Абад областы, Кочкор Ата шаарында.